Салам достор, байланышта Санчобек каналы. Бүгүн 1999 жылы чыкса дагы деле тасмалардын арасынан өзүнүн мыктылыгын жоготпогон, көргөн адамга өзгөчө таасир калтырган жашыл аралык аттуу тасманы көрөбүз. Эң жароокер эч кимге зыяны жок адамга эки кызды зордуктап өлтүрдү деген айып тагылып, эч кандай далил жок экендигине карабай өлүм жазасына тартышат. Анда эмесе даяр болуп калсаңыздар акырындан тасмага өтөлү. Сюда идет смертник! Тасманын башталышы каарлар үйүндө жашап бир топ жашка чыгып калган чоң атаны көрөбүз. Бул аксакалдын аты Пол Эйчкап, ал көп жылдан бери ушул каарлар үйүндө жашайт. Каарманыбыз күн сайын эрте менен бардыгы тамактанып жаткан учурда бир-эки тамак аш алып алып эле сыртка чыгып, токойду аралап өтө алыска барууну адат кылып алган эле. Эң эле кызыгы каарманыбыз күн сайын кайда барып жаткандыгын эч кимге айтчу эмес. Каарлар үйүнүн тартиби боюнча күндүзү ал жердегилердин бардыгы чогулушуп тасма көрүшүп, сыналгыдан ар кандай теле берүүлөрдү коюшуп убакыт өткөрүшөт болчу. Ошондой күндөрдүн биринде каарманыбыз сыналгыдан жеңил бей-бийле ыйырдап жаткан адамды көрүп, бир нерсе эсине түштүбү айтор көзүнө жаш алып ордунан туруп кетип калат. Ал жерде каарманыбыз Полго ар дайым шерик болуп жүргөн Элейн деген чоң эне бар эле. Ал Полдун ал акыбалын сурап, эмнеге көзүңө жаш алдың десе, каарманыбыз өзүнүн чындыгын айта баштап, мен бул окуяны буга чейин эч кимге айткан эмесмин, мындан дээрлик 60 жыл мурда түрмөдө иштейт элем. Түрмөдөгү өлүм жазасына тартылгандар кармалган бөлүк Е бөлүгү деп аталчу. Ал жерди жашыл аралык деп дагы атап коюшчу, анткени баскан жерибиз жашыл түскө боелгон эле. Мен ошол өлүм жазасына тартылгандар кармалган бөлүкчөнүн жетекчиси болуп иштегемин. Ал мезгилде өтө катуу оорумдагы бар эле деп биз каарманыбыздын жаш мезгилин көрө баштайбыз. Көрсө Полдун врачка тарабы бир аз ооругандыктан заарасын чыгара албай аябай кыйналчу экен. Ошондой учурда ажатканада дагы кыйналып жатса, ага шериктери келип эшикти тыкылдатып, жаңы эле өлүм жазасына тартылган айыпкерди алып келе жатышкандыгын айтышат. Эң эле кызыгы, бул жолу алып келинген айыпталуучу аябай башкача экендиги дароо эле байкалды. Ал сыртынан өтө көлөмдүү жана күрөөз көрүнгөндүгү менен чындыгында өтө жумшак адам эле. Анткени ал каармандарыбызга өзүнүн атын Джон Кофи деп тааныштырып жана күзөтчүлөрдүн айтканынан чыкпай, жада калса каарманыбыздан кечинде жарыкты өчүрбөңүздөрчү деп суранат. Анан да Полго колун берип, мен тараптан сиздерге эч кандай маселе болбойт деп убадалап, сөзүн улай Джон Кофи темир торду жапкандан кийин мен бардыгын оңдогонго аракет кылдым, бирок жетишпей калдым деп дагы айтат. Муну көргөн каарманыбыз Джон Кофинин боорукерлигине аябай таң калды. Анткени ал эки өспүрүмдү зордуктап өлтүрдү деген айып менен келген болчу. Көрсө айылдагы дыйкандардын биринин үйүнөн Кэтти менен Лора деген кыздары жоголуп, үйүндө кандын издери калып, тартип сакчылар менен биргеликте айылдагылар курал жарактарын көтөрүп алып издеп жөнөшөт. Алар көп өтпөй эле токойдун бир жеринде Джон Кофи жанагы эки кыздын өлүк денесин кармап ыйлап жаткан абалда табышып, көргөндөрдүн бардыгы Джон Кофи кыздарды өлтүрдү деген чечимге келишти. Анткени Джон Кофинин көлөмү аябай чоң болгондугу менен акыл эси дагы кемирак болчу. Ошондуктан ал өзүнүн оюн дагы жакшылап түшүндүрө албай, мен жардам бергенге аракет кылдым, бирок кеч болуп калыптыр деп эле ыйлай берет. Бул маалыматтарды Джон Кофинин кылмыш иштеринен окуган каарманыбыз аябай таң калып, мындай боорукер адам кантип эки кызды өлтүрүшү мүмкүн деген ойго келет. Ошол учурда анын жанына түрмөнүн жетекчиси Хел Мурс келип, экөө баарлашып калышып, биз Хелдин сөздөрүнөн анын аялы көптөн бери ооруп жаткандыгын билебиз. Анан дагы Полдун кол астында Перс деген адам күзөтчү болуп иштейт эле. Бирок ал өзү коркок, анан пейили начар болгондуктан камакта олтургандарга өтө мыкаачылык менен мамиле кылып, каармандарыбыз болсо аны эч эле иштен айдай албай жаткандыктарын сүйлөшүп калышат. Анткени пейили жаман зыянкеч Персинин жездеси ушул аймактын губернатору экен. Ошондуктан каармандарыбыз ага бир нерсе кылса эле эжеси аркылуу жездесине жеткирип барат болчу. Убакыт келди. Өтүү керек. О банк жана О жаңы кардарлары үчүн. Дароо 200 гигабайт жана 200 сом алгыңыз келеби? Каалаган Остор дүкөнүнө кошулуп, кош бонусту алыңыз. Биз менен сизби? Досторуңузду чакырыңыз жана ар бир досуңуз үчүн 200 сомдон алыңыз. О банк жана О өтүүгө жана биз менен болууга эң ыңгайлуу учур. Бир күнү Арын деген айыпталуучунун өлүм жазасы боло турган күн келип, ага даярдык көрө башташып, Перси мындай иш-чарага катышпагандыктан ага дагы үйрөтө башташты. Каармандарыбыз эң биринчи эле Аренди акыркы жолу үй бүлөсү менен жолуктуруп, андан соң өлүм жазасына тартыла турган жайды ырастай башташат. Ал убакта түрмөлөрдө өлүм жазасы токтоттуруу менен өтөт эле. Ошондуктан каармандарыбыз бардыгын ырастагандан кийин токтогой беришет. Пустить ток.
Айыпталуучунун денесинен бир канча убакыт тогут көрүп, дарыгер дагы деле жүрөгү согуп жаткандыгын билсе, токту дагы бир жолу кое беришип, толугу менен көз жумгандан кийин гана жаза аяктачу. Муну сырттан көрүп турган Персиге сыягы адамдардын өлүп жаткан учуру аябай жакты окшойт. Анткени ал бир күнү Пол менен сүйлөшүп, "Ооба, мени бардыгыңар жаман көрөсүңөр. Кааласаңар мен силердин жаныңардан кетип түрмөнүн башка бөлүгүнө ишке орношоюн. Жалаң акыл эси тайыгандар кармалган жакта орун бар экен, мен ошол жака которулганга макулмун, бирок бир шартым бар. Кийинки өлүм жазасын мен жетектейин десе, каарманыбыз унчукпай коет. Ошентип кандай болбосун убакыт өтүп жашоо уланып, Полдун болсо оорусу такыр эле кетпей, түнү дагы кармап калып ажатканага жетпей эле заарасы чыгып кеткен учурлар дагы болуп жатты. Анан дагы каарманыбыз бул оорусунун айынан аялы менен жакындап үй бүлөлүк милдетти дагы аткара албай, Айтор кандай болбосун кыйналып жүргөндүгүн темир тордун артындагы айыпталуучулар дагы байкап калат. Ошондуктан каарманыбыз бир күнү ажатканадан адаттагыдай эле аябай кыйналып чыкса, муну көргөн Джон Кофи каарманыбызга "Менин жаныма келип коюңузчу" деп суранат. Бирок бул күнү жакында эле өлүм жазасына тартылган Уильям Уортон деген адамды алып келиш керек болчу. Ошондуктан Пол Джон Кофиге көңүл бура албай айыпталуучуну күтүп жаткандыгын айтып, айткандай эле башка күзөтчүлөр жанагы айыпталуучуну алып келип калышкан экен. Биз ушул жерде жакында эле 3 адамды өлтүрүп өлүм жазасына тартылган Уорттун аябай мыкач экендигин түшүнөбүз. Анткени ал кирип келе эле ызы чууну баштап каарманыбыздын ансыз деле ооруп жаткан талдуу жерине тээп, бардыгына баш ийбей каармандарыбызга бир топ каршылык көрсөтөт. Бир мезгилде гана Брут келип аны уктата чаап, ошондо гана темир тордун артына камашты. Мындан соң күзөтчүлөр жаракат алган жерлерин дарыгерлерге көрсөткөнү кетишип, кайрадан эле Пол ал жерде өзү жалгыз калган болчу. Анын жанагы ооруган жери бул жолу өтө күчөп, каарманыбыз ордунан тура албай жыгылып түшүп, аны көргөн Джон Кофи кайра эле "Менин жаныма келсеңиз" деп чакыра берет. Анда Пол макулдугун берип, акыркы күчү менен айыпталуучунун жанына барып, "Мени эмнеге чакырып жатасың" десе, Джон Кофи ага карап, "Мен сизге жардам бергим келди" деп айтат. Хочу помочь. Ал Полду өзүнө тартат дагы ооруган жерин бир топ убакытка кармап, Пол эчтекени түшүнбөй, ал жердеги чырактын өзүнөн өзү эле жанып жаткандыгын байкайт. Бир канча убакыттан кийин Джон Кофи каарманыбызды кой берип жиберип, өзү кыйнала баштап, оозун ачкан мезгилде оозунан түшүнүксүз нерселердин учуп чыккандыгын көрөбүз. Муну көргөн Пол таң калып, эмне болуп жаткандыгын түшүнбөй турса, Джон Кофи аны карап, "Мен сиздин ооруңузду чыгарып салдым, бирок мен мындай абалдардан аябай чарчадым" деп эле кыйналгандыгын түшүндүрүп тескери карап жатып алды. Бул окуядан кийин Пол чындап эле жеңилдеп калгандыгын байкап, ажатканага барып заарасы өтө оңой чыгып, ушул убакка чейин азап тартып келген оорусу толугу менен жок болгондугун түшүнөт. Анда каарманыбыз жумушунан кийин үйүнө барып, аялы менен буга чейин жасай албай жүргөн ишти баштап, аялын дагы ыраазы кылып 4 жолу үй бүлөлүк милдетин аткарды. Ушул окуядан кийин каарманыбызда Джон Кофиде чындыгында эч кандай күнөө жок окшойт деген ой пайда боло баштайт. Ошондуктан ал эртеси күнү жумушуна барбай, сот учурунда Джон Кофиге жактоочулук кылган адамга жолугуу үчүн барып, аны менен таанышып, Джон Кофи тууралуу маалымат ала баштады. Көрсө бул адам Джонго жактоочулук кылгандыгы менен чындыгында ал адам кыздарды өлтүрдү деген ишеними бар экен. Ошондуктан Полдун Джон Кофинин күнөөсү жок экендиги тууралуу күмөнүн жок кылуу үчүн өзүнүн окуясын айтып берип, "Мен бир көчөдөн күчүк дагы багып алдым эле, ал бизди жакшы көрөт болчу, биз дагы аны жакшы көрүп чоңойттук. Бирок ал чоңойгондон кийин бир күнү түшүнүксүз жагдайда эле балама кол салды. Мына менин баламдын көзү ошол мен жакшы көрүп борооруп багып алган күчүктүн айынан болду. Биз кээде бирөөгө борооруп сергектигибизди жоготуп, алардын кол салуусун күтпөй калабыз. Ошондуктан эсиңизде болсун, Джон Кофиге артыңызды салбаңыз, ал сизге бир күнү кол салышы мүмкүн. Жөн жерден эле ишене бербеңиз" деп каарманыбызга катуу эскертет. Отличное попадание. Түрмөдөгү күзөтчүлөр ал жердеги айыпкерлердин бардыгын өлүм күтүп тургандыктан аябай жакшы мамиле кылышчу. Бирок жанагы жаңы келген Уильям Уорт жакшы мамилеге такыр эле татыктуу эмес экен. Ал күзөтчүлөргө ар кандай өнөрүн көрсөтүп, каармандарыбыз дагы анын кылыктарына чыдай албай жазалашып, бирок эч бир жаза Уортту тарбиялай албайт экендигин түшүнүшөт. Ошондуктан ал жаман кылыктарын баштаган мезгилде эле жазалоочу бөлмөгө камап сала турган болушат. Пол болсо бир күнү Джонго белегин алып келип, "Бул белекти сага аялым берип жиберди. Анын сага болгон ыраазычылыгы, сен биздин үй бүлөнүн отун жандырдың. Эмне жөнүндө айтып жаткандыгымды түшүнүп жатасың да" десе, Джон көп деле түшүнгөн жок. Анткени ал өзү чоң болгондугу менен жаш бала сыяктуу ой жүгүртөт эле. Биз ушул жерде айыпталуучулардын арасынан жакында өлүм жазасына кете турган Делакруа деген адам менен таанышабыз. Бул адам эмне жаза менен олтургандыгы белгисиз, айтор өтө ишенчээк жана боорукер адам болчу. Ошондуктан жанына чычкан багып алып, аны тамактандырып дос кылып алыптыр.
Каармандарыбыз болсо Делакруа жакында өлүм жазасына кетиш керек болгондуктан ага түшүндүрүүнүн аракетин көрүшүп, сен чычканыңдан эч кабатыр алба, аны биз багып алабыз. Кааласаң атайын чычкандар жашаган циркка дагы жөнөтөбүз, бунун өтө акылдуу го. Сен башкысы эч ойлонбо деп жатса эле чычканы сыртка чуркап чыгып кетип, муну көрүп калган Перси жанагы чычканды тебелеп өлтүрүп салат. Анда Делакруа аябай ызы чууга түшүп, каармандарыбыз Персинин кылган ишине жиндери келип, Перси болсо эчтекеге кенебей эле келемиш үчүн дагы ушунча болосуңарбы деп эле ал жерден басып кетип калды. Ошол убакта Джон колун чыгарып, кеч боло электе мага чычканды бергиле, мен жардам берейин деп чычканды колуна алып, бардыгын таң калтырып аны үйлөй баштайт. Ошол убакта анын колунда жапжарык нур пайда болуп, чычкан кайрадан эле кыймылга келди. Джон болсо буга чейингидей оозун ачып, оозунан түшүнүксүз нерселер учуп чыгып, бул жолу анын аракетин Персиден башка күзөтчүлөрдүн бардыгы көрүп өтө таңыркашат. Сыягы бул Джон Кофиге жараткан өзгөчө бир күч берген окшойт. Бул окуядан кийин Пол менен Брут жини келип Персиге барып, Пол ага өзүнүн сунушун айтат. Сен буга чейин өлүм жазасын жетектей турган болсоң башка жака которулам деп айттың эле. Мен азыр аябай ачууланып турамын, өпкөңдү жулуп эле койгум келип жатат. Бирок билем да сен сөзсүз жезденге даттанып барасың. Ошондуктан буга чейинки сөзүңө тур, мен сага өлүм жазасын жетектөөгө уруксат берейин. Бирок сен андан соң иштен сөзсүз которулушуң керек деп колун берсе, Перси макулдугун берет. Ошентип чагылган түшүп жамгырлуу күндөрдүн биринде Делакруанын өлүм жазасы келип, каармандарыбыз айыпталуучуну жаза тарта турган жерге алып жөнөшөт. Анда Делакруа чычканын кимге ташташын билбей жатса, Джон колун сунуп мага таштасаң болот деп айтып, Делакруа дагы Джондун боорукерлигин билгендиктен дароо эле чычканды ага таштоого макулдугун берет. Бул убакта күбөлөр даярданышып өлүм жазасын күтүп жатышкан болчу. Көрсө Перси ушул айыпталуучунун өлүм жазасын жетектемек экен. Ошондуктан ал тартип боюнча сөздөрдү айтып, бирок арасынан өзүнүн дагы сөздөрүн кошуп, өлүм алдындагы адамга жаман сөздөрдү айтыш керек эмес экендигине карабай, сен эми түз эле тозокко барасың. Анткени сен ага татыктуусуң да деген сөздөрүн айтып, жанында турган каармандарыбыздын дагы бир жолу ачуусун келтирет. Ал эле эмес Перси айыпталуучунун башына кое турган чүпүрөктү суулаш керек экендигине карабай, калп эле сууга салымыш болуп кургак бойдон орнотуп койду. Чүпүрөктү суулагандыгынын себеби ток оңой өтүп айыпталуучу батыраак каза болмок. Бирок Персинин бул кылыгынын айынан токтун өтүүсү кыйындап, өлүм жазасына тартылып жаткан Делакруа өзгөчө кыйнала баштайт. Анткени анын жаны бат эле чыгып кетпей, денеси куйкаланганга чейин кыйналып, айлана чөйрөгө куурулган эттин жыты чыгып, ал жердеги күбөлөр кача башташат. Болуп жаткан окуяга күбө болгон каармандарыбыз бул нерсе дагы деле Персинин кылыгы экендигин түшүнүшүп, акыр аягы Делакруанын денеси өрттөнүп, жаны чыгып кетет. Ошентип кандай болбосун окуя аягына чыгып, Брут жини келип Персини бастырып жиберип, Пол болсо өзүн кармап, эми болор иш болду, кандай болбосун биз Перси менен коштошобуз. Ал мага буга чейин түрмөнүн жиндиканасына которулам деген болчу деп Брутту токтотот. Мындан соң каарманыбыз Джон Кофиге келсе, ал аябай эле кыйналып калыптыр. Джон Полду карап аябай ыйлап, Делакруанын чычканы менден качып кетти. Анан дагы мен Делакруа кандай кыйналса бардыгын сезип турдум. Бирок анын буга чейинки күнөөлөрүнүн бардыгы жуулуп, азыр бактылуулукта. Мен ошентип бөтөн бирөөлөрдүн ичиндеги кыйналуусун жана кайгыларын сеземин, бирок бул нерседен аябай чарчап кеттим. Мен үчүн бөтөн бирөөнүн дагы кайгысын көтөрүш өтө оор деп тескери карап жатып алат. Бул окуялардан кийин бир күнү Пол кесиптештерин үйүнө чайга чакырып, алар менен баарлашып олтуруп, менин оюмча Джон Кофиге коюлган айыптарды ал жасаган эмес. Ал чычканды кантип тирилтип койгондугуна бардыгыбыз күбө болдук го. Анан дагы ал менен үзүрүмдү айыктырып берген. Ошондон бери келинчегим бактылуу десе, аялы бул сөздөрдүн бардыгы чын экендигин айтып, Пол сөзүн улап, биздин жетекчибиз Хелдин аялы көптөн бери оорулуу экендигин билесиңер. Аялынын башында шишик пайда болуптур, бир күн болбосо бир күн каза болуп калышы ыктымал экен. Джон Кофини алып барып Хелдин аялын айыктырууга аракет кылып көрбөйлүбү? Эгер Джон Кофи чындап адам өлтүргүч болсо, жараткан ага мындай можуза бермек эмес. Менимче аны алып барып келүүдө эч кандай маселе жаралбайт. Силердин оюңар кандай десе, ар кимиси ар кайсы ойду айтып, кээ бири такыр макул болгусу келбей. Анда Пол элестеткиле, эгер силердин аялыңар оорулуу болуп калса эмне болмок десе, ошондо гана бардыгы макул экендигин айтат. В чем дело? Көп өтпөй эле каармандарыбыз кандай кылышты мерчендешип, эң биринчи эле Персини байлап салышып, сен буга чейин Делакруага кылган ишиң үчүн жазаланасың. Кана өзүңдүн кылыгың боюнча жалгыз ойлончу деп адатта айыпталуучуларды жалгыз камаган бөлмөгө камап салышат. Андан соң каармандарыбыз Джон Кофинин жанына келсе, ал дароо эле бир жака барат экендигин түшүнүп калды. Анткени Джондо бирөөнүн оюн окуй тургандагы жөндөмү бар эле. Ошондуктан каармандарыбыз бара жатса, Джонду кылмышкер Уильям Уорд кармай калып, буну кайда алып бара жатасыңар деп суроо сала баштаган мезгилде Джон ошол жерде кыйнала баштайт. Анткени ага Уильямдын колу тийгенде анын канчалык жаман адам экендигин сезе баштаган болчу. Анда каармандарыбыз Уильямды дагы уктатууну чечишип, атайын дарыны ичимдикке кошуп беришип, эчтекени билбеген Уильям аны дароо эле ичип алып, дароо эсинен кетет.
берет. Ошентип каармандарыбыздын сапары түн окумда башталып, эшикке чыккан Джон Кофи аябай кубана баштады. Анткени ал көптөн бери сыртка чыкпагандыктан жылдыздарды жана бактырактарды сагынып калган экен. Кандай болбосун каармандарыбыз буга чейин атайын даярдап койгон унаага жетишип, ага олтуруп алып дароо эле Хелдин үйүнө жөнөштү. Джон Кофи. Көп өтпөй эле алар Хелдин үйүнө жетип келсе, Хел эчтегени түшүнбөй эле мылтыгы менен чыгып, каармандарыбыз Хелге түшүндүрүүгө аракет кылып мылтыгыңды ташта деп суранат. Ошол убакта Хелдин аялы оорусунан кыйкыра баштаган болчу. Көрсө анын оорусу акыркы күндөрү өтө күчөгөндүктөн жөөлүй баштаган экен. Бул үндөрдү уккан Джон Кофи дароо эле үйгө кирип жөнөп экинчи кабатка чыгып, Хелдин аялы төшөктө өңүнөн кетип жаткандыгын көрөт. Анда каармандарыбыз дагы ал жерге кирип келишип, Хел болсо эчтекени түшүнбөй, Джон аялды карап, мен сиздин ооруңузду көрүп турамын, болгону мага ишениңиз. Мен сизге жардам беремин деп аялды өпкөндөй кылып оозунан оорусун соруп алат. Ошентип оору Джон Кофиге өтүп, ал дароо эле кыйнала баштап, буга чейин мындай окуяларда дароо оозунан жаман нерселер учуп чыгып кетсе, бул жолу чыкпай коет. Оорусунан арылган Хелдин аялы болсо бул убакта өңүнө келип аябай татынакай болуп калган болчу. Ал дароо эле ордунан туруп каарманыбызга ыраазычылыгын билдирип, сиз аябай жакшы адам экениңиз көрүнүп турат, ошондуктан менин сизге белегим бар. Сураныч, муну кабыл алып коюңуз деп мойнунда тагынып жүргөн мончогун берет. Ошентип максатына жеткен каармандарыбыз кайрадан кайтышып, Джон Кофи аябай оор абалда келип, күзөтчүлөр аны ордуна жаткыргандан кийин биринчи эле Персини бошотууга киришишет. Анда Перси жини келип эмне кылышын билбей жанагы караңгы бөлмөдөн чыгып, бир топко ойлонуп эле Джон Кофи камалган темир тордун жанында туруп калган болчу. Ошол убакта Джон убакыттан пайдаланып Персини муунту өзү жакка тартып, башка күзөтчүлөр кой бер дегенине карабай эле жанагы оорусун Персиге өткөрүп салат. Анда Джондун оозунан учуп чыккан нерселерди жутуп алган Перси өзүн билбеген абалда. Каармандарыбыз деле эчтекени түшүнбөй карап калса, ордунан жылып басып барып, жанагы зөөкүр Уильям Уордту тапанчасы менен аткылап салат. Анда каармандарыбыз чуркап барып аны баса калышса, ошол убакта Персинин оозунан жанагы нерселер чыгып кетти. Я наказал плохих людей. Я наказал их обоих. Окуядан кийин Джон Полго мен жаман адамдарды жазаладым. Экөө тең жаман адам болчу деп зөөкүр Уильям тууралуу айтып бере баштайт. Буга чейин Уильям менин колумду кармаганда мен анын жүрөгүндө эмне бар экендигин көрө алдым. Мени өлтүрдү деп айыпташкан дыйкандын эки кызын чындыгында ушул адам өлтүргөн экен. Ал ошол үй бүлөдө жалданма жумушчу болуп иштеп жүрүп, эки кичинекей кызга көзү түшүп, түнү бычагы менен келип аларды уурдап кетип калыптыр. Адамдар эмнеге мынча ташбоор болушат деп окуясын жыйынтыктаган мезгилде ал жерге тартип сакчылар келишип, Уильямдын өлүмүн териштиришип, бирок Персини такыр өзүнө келтире албай коюшту. Көрсө ал болуп өткөн окуялардан кийин акылдан тайып жинди болуп калган экен. Ошондуктан буга чейин түрмөнүн жиндиканасына күзөтчү болуп которулам деп жаткан Перси эми болсо өзү ал жака жинди катарында барды. Каарманыбыз Пол болсо Джон Кофинин күнөөсү жок экендигин билгенден кийин оюнан такыр кетпей, эми анын күнөөсү жок экендигин кантип далилдесек болот деп мерчем түзө баштайт. Ошондуктан ал эртеси күнү Брут менен биргеликте Джонго келип, өзүң жакшы билесиң, сени дагы өлүм жазасына тартуу күн жакындап калды. Мен сени бул жактан алып чыгып кетүүнүн жолун таппай жатамын, ошондуктан сени качырып жиберейин. Сенин эч кандай айыбың жок турбайбы десе, Джон такыр каршы болуп, мен бул дүйнөнүн мыкаачылыгынан чарчадым. Адамдар эмне үчүн бири-бирине мынчалык жамандык кылышат? Айрыкча негатив комментарий жазгандардан Кудай сактасын. Өздөрү эчтеке кылбай эле аракет кылып жаткандарды жамандап олтура беришет. Мен мындай нерседен аябай чарчадым, наркы дүйнөгө эле кетейинчи. Бирок сиздерден бир суранычым бар. Мен өмүрүмдө кино тасма көргөн эмесмин. Ушул максатымды аткарып коюңуздарчы десе, каармандарыбыз дароо эле макулдугун беришип, жанагы окуянын башындагы каарлар үйүндөгү көргөзүлгөн тасманы көрсөтө башташат. Кандай болбосун убакыт арадан бат эле өтүп, Джон Кофини дагы өлүм жазасына тартуу күнү келип, аны камалган жерден чыгарышып жаза берүүчү бөлмөгө алып жөнөшөт. Өлүм жазасын күтүп жаткан күбөлөр жана каза болгон кыздардын ата-энеси ал жерге келип, Джонду алып чыккан мезгилде бул адамды бир жолу эмес эки жолу өлтүрүш керек деп айтышат. Анткени алар чындыкты билбегендиктен каарманыбызды адам өлтүргүчү зөөкүр деп ойлоп жатышкан болчу. Бирок чындыкты билген күзөтчүлөр Джонду олтургучка олтургузганча көздөрүнөн жашын тыя алышпай, эч кандай күнөөсү жок адамдын өлүп жаткандыгына чыдабай, бирок чындыкты айта алышпады. Анткени Джон Кофи өзү өлүмдү тандаган болчу. Адатта мындай учурда айыпкердин башына кап кийгизиш керек эле. Бирок Джон караңгыдан корккондуктан кийгизбеңиз деп сураса, Пол макулдугун берип, бардык нерсе даяр болгондон кийин каарманыбыз анын колун кармайт. Бул убакта күзөтчүлөрдүн дээрлик бардыгынын эле көзүнөн жаш тегеренип калган болчу. Бирок Пол кандай болбосун убакыттын келип калгандыгын түшүнүп, токту кой бергиле деген буйругун берет. Пустить ток.
Ошентип Джон Кофи дагы бул дүйнө менен кош айтышып, биз тасманын башындагы каарлар үйүнө кайтабыз. Окуяны айтып берип жаткан аксакал Пол Элейн ага ишенбей жаткандыгын байкап, жүрсөң мени менен деп күн сайын эрте менен барган жагына алып жөнөйт. Көрсө каарманыбыз ар күнү эрте менен токойдогу эски үйлөрдүн бирине келип чычканга тамак аш берет экен. Эң эле кызыгы бул чычкан 60 жыл мурдагы Делакруанын чычканы болуп чыгат. Көрсө аны Джон Кофи тирилткенде ушунчалык узун өмүр бериптир. Пол Элейнге түшүндүрүп, менин жашым азыр 108де, мен Джон Кофини 44 жашымда көргөмүн. Андан бери мен жакшы көргөн адамдардын бардыгы каза болду. Жакында сен деле каза болосуң, бирок мен жашай берет окшоймун. Ооба, мен дагы бул дүйнөдөн кетким келет. Сыягы бул узун өмүрлүк мага жаза катары берилгендей. Анткени мен Джон Кофини өлүм жазасынан куткарып калган жокмун. Эми билбеймин, менин өмүрүм дагы канча созулат деп жаткан мезгилде эле биз чындап эле Элейндин каза болгондугун көрөбүз. Каарманыбыз болсо дагы деле бакубат жашоодо өмүрүн сүрүп, аны таанып билгендердин бардыгы бул дүйнө менен кош айтышып, Пол кайрадан эле жалгыз калып, тасма ушу менен аягына чыгат. Достор, тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, бирөөнүн жүрөгүндө эмне бар экендигин билбей туруп жаман сөз айтпайлы.